Айрым бирөөлөр сатып алган машинасын дөөтү деп дөңгөлөгү менен кошо айланып, жели менен кирип, өөп чыттап аяп минсе, тентиген жигулисин өзгөрүштүн да, өмүрдүн да өөд ылдый жолунда өпкөгө тепкилеп минди. Ак Сайдын ой кыры менен коктугулат төрүндө да, дөңүндө да койду машина менен кайтарган жападан жалгыз жинди дүйнөдө бирөө болсо, ошол тентиген болду. Бир кыялы кармаганда дүкөнгө ат маты менен кирип барып, тизилип турган витринадан эки бөтөлкө аракты еңип алып, чөнтөгүнө салып, Лениндин сүрөтү бар 10 сомдуктан экини таразанын табагына таштап салып чыгып кете эле. Ак Сайдан сый урмат тапты, бирок качан болсо кара таштай басып, көкүрөгүн мыкшып турган балээден арылтаар айла таппай, кайран жигит ай аны таштап салчу жерди кайдан гана издеген жок. Аны тоодон, таштан, күндөн, амалы түгөнгөндө үндөн да издеди. Үнү аябагандай жакшы эле. Ак Сайдын киши буту баса элек адырмак талааларын аралап, боогачынын үкөйүн озондоп ырдады, бирок издегенин тапкан жок. Шаарда окусам, 1000 жыл кыйыпты ээрчип кетет элем деп калчу. Ой, ата, андан көрө Жакенди ээрчиген жакшы эмеспи дечү. 1000 жыл кыйып деген дүйнөлүк атагы бар ырчы экени менен кенеде иши жок, бир көзүнөн бир көзү начар көргөн Асанбай. А Жакен дегени Фрунзе менен Нарындан келген чоңдордун баары адегенде ошонун үйүнө барып түшө турган Ак Сай өрөөнүнүн культ центринин башчысы болчу. Тентиген ойдо, тоодо олтурушта да ырдады, бирок ырдап койчу деп суранган бир да жан болбоду. Шартылдатып комуз чертти. Филармонияда иштесем, Шекербек Шеркуловду ээрчип кетет элем дечү, бирок чертип койчу деп суранган бир да жан болбоду. Ак Сайдын малчылары шерине жеген сайын андан баягы өнөрүңдү көрсөтчү деп суранып турчу. Тентиген ошондо торпоктой ириктин кашкайта мүлжүлгөн жиликтерин майлыкка орой салып, балка менен жанчкандай бир заматта бөлөк салак кылып сындырып салаар эле. Чабандар дуулдап, кубаттап, өздөрү сындыргандай шерденип тарачу. Кеспеген жерди кескенден, кечпеген сууну кечкенден каниет алган тентигендин кылган кылыктары кээде акыл эси ордунда турган адамдарды да жанынан түңүлтчү. Бир жолу кеч күздө аталаш агасы каза болгонун Ак Сайда жүрүп кеч угуп, кабар өлүк коер күнү келип, кында менен айланып барса, топурак сала албай калаарын ойлоп, чыдай албай, атынын төрт бутуна кийизден байпак жасап кийгизип алып, ак кар көк муз каптап, жолу бүтөлүп калган үйүрмөнүн ашуусунан ашып келип, өкүрүп түшүп, өзгөрүштүктөрдүн келмесин оозуна келтирип, жакасын карматкан. Алгач аны ачак айыңда айылындагы бирөөдөн көрүп эле жактырды. Кулунду бээ берейин, мага бер деп, ээсин көндүрө албай коюп, арманда кеткен. Ошондо кайран ак боз ат жыгач дарба салуу бийик коргондун төрт бурчуна батпай айлан көчөгө атып, бышкырынган сайын таноосунан көк буу чыгып, отко түшкөн көпөлөктөй чимирилип, улам улам кишенеп, ай асманга түйүлүп тура калып, тура калган сайын жалын чачкан көздөрүнө жапжашыл талаа талаа таянып кеткен адыр жондор тартылып, эркиндигине кишен салган бул тозоктон кантип кутулуп чыгаарын билбей, айласы куруп турган кез экен. Баягы ак боз ээсин сүйрөп өлтүрүптүр, жок, аялын тээп өлтүрүптүр деген кабар жетери менен тентиген Ак Сайдан учуп жетип, эт союзга төгүп жок кылганы жаткан жеринен ак бозду сатып алып, Ак Сайга алып кетти. Ошондо көптөн берки көңүл дартынан кутулгандай бир жеңилдедип элем. Көрсө, азоого азоо керек болгон экен. Ошол бойдон ак бозду өмүр өткөнчө минди. Жанына бара калсаң, жамбашын солбуй калып кошкуруп, жанына жан жолотпой чамгарактап турган ак боз ээсин көрөрү менен окуранып алып тынчый түшчү. Тентиген да башкаларчылап атын байлачу эмес, чылбырын бош таштап, тизгинин ээрдин кашына илип салып кирип кете берчү. Ак боз тентиген келгенче жылбай күтүп туруп, тентиген минери менен алып учкан бойдон жолго түшчү. Адамдын азоосу менен айбандын азоосу бир жерден кошулуп, биринин көксөөсүн бири басып, биринин бөксөсүн бири толтуруп, КГБ уурдаган эркиндигин тентиген так ошол ак боздон тапкан сыяктуу эле, ак боз да башкалар кишендеген эркиндигин тентигенден тапкандыгы да бир кудайдын иши болгон экен. Мурда милицияда иштегенин ийне жибине чейин иликтеп чыгып, Ак Сайга келери менен өз кишисине айлантып алган КГБнын эч кимге билгизбеген жакшы санаалаш турган жатындаштарына, жада калса койнунда жаткан аялына да айтууга тыюу салган азабынан өмүр бою кутулбасын тентиген билген эмес. Ар дайым көкүрөгүн мыкчып, көөдөнү мыжып турган бул балээ колу менен апчып алып сала тургандай таш так эмес, так так эмес экенине көзү жеткен соң, кең дүйнөдөн кирээрге тешик таппай, амалы түгөнүп, айласы куруп, Ак боз аты минген бойдон ошол ташты, ошол такты көз көргүс, кулак уккус жакка барып биротоло таштап келчүдөн бетер учу кыйры жок жиксиз талаа менен жин ургандай чапкылап кетер эле. Ошол бороону бостоп турган кыш Тентиген үчүн акыркы кыш болду. Беш белчирден кыйган жапжашыл балатыларды жүктөп кетип бараткан браконьерлердин машинасын көрүп эле кошунанын кара айгырын минип чапты. «Акмактар, токтогула!» деп кыйкырган Тентиген кар тозоңун будалаган бурганакка кирип кетип жок болду. Тентигендин өлүгүн ошол эле күнү таап, сөөгүн өзгөрүшкө алып келишти. Ал ошондо болгону 42де болчу. Тентиген өлгөн күнү эмнегедир Акбоз ачуу кишенеп алды да, сарайдын жыгач кабылгасын сындыра тээп, Аксайдын таш туурулган суугуна суурулган бойдон асман тургай жердин бетин көргөзбөй чүмкөп, кийиздей туташып, боз чаңгыл болуп мунарыктаган күн чыгышты көздөй салып уруп жөнөп берди. Чокусунан чор кайнап, этегинен бороон төгүлүп, асты муз төшөнүп, үстү кар жамынып жаткан үйүрмөнүн ашуусунун баш аягы кайдан башталып, кайдан бүтөөрү билинбей, асман жердин ашташында калкылдаган закымына сиңип кеткен бойдон чыкпай калды. Айрым бирөөлөр такай кышкысын үйүрмөнүн ашуусунан ак боз ат минген Тентиген көрүнөт экен деп айтып жүрүшөт дагы эле. Бирок анын чын бышыгына ушул күнгө дейин эч ким жете элек. Аксай жайлоосунун маданий борборун культ-центр дешчү. Ошол борбордо иштегендердин бири да жөн киши эмес, жок эле дегенде бирден шпион кармаган кишилер болот деп айтышчу. Ушуларды угуп алып эле, шпион деген кандай болот болду экен деп чабалактап, шпион деген шапкесин көзүнө түшүрө кийип, жакасын типтик өйдө көтөрүп алган, сакал муруту өскөн, улам артын кылчак кылчак карап коюп, папирос чегип, бирөө жарым көрүп калган жокпу деп ууру басыш менен басып, совхоздун дааратканасынын артынан акырын башын чыгарып байкап туруп, анан конторго же мектепке кирип бараткан киши болуш керек деп, кыялымда шпиондун кинодон көргөн образын түзүп алып, канткенде бир шпион кармайм деп кыялданып жатып уктар элем. Атаң көр ай, жок дегенде бир шпион кармап алсам, анан мени шпион кармаган окуучу деп мектептин дубал гезитине чыгарып, башка балдарга үлгү кылса, анан баягы мен кат жазганда катымды окубай туруп тытып салган кыз улам улам менден көзүн албай карап, мен болсом табам канып, аны байкамаксан болуп турсам деп кыялданып, Кудай мага шпион кармата көр деп тиленгенимди айтпа. Шааркан жоголгон жолдо. Дагы бир окуя эсимде. Малын 3 күн мурда жардамчысына айдатып жиберген чабандын боз үйүн, оокат кечесинин баарын машинага жүктөп танган совхоздун шоопуру Абдыгул аке чабандын өзүн, аялын, балдарын алып, эртеси таң атпай Аксайга жөнөмөкчү болду. Мен балдар менен машинанын үстүндөгү жүктүн арасына жатып алып, асманда калкып бараткан булуттарды, ат башынын асман тиреген тоолорун, мен көрө элек айылдарын, айлана тегеректин баарын карап бараарымды ойлоп, батыраак эле эртең болгой эле деп толкунданып аттым. «Күн чыга электе жөнөп кетебиз, кечиксеңер күтпөйм», – деген Абдыгулдукуна энем мени жер жарый электе ээрчитип барды. Тура элек экен. Бизди көрүп, ит үрүп чыккандан кийин аялы чыгып күл төгүп, анан Абдыгул чыгып тамды айланды. Какырынып түкүрүнүп кайра келатканда энем жолунан утурлап: «Абдыке, садагаң болоюн, мобул жаман иниңе жакшылап көз сала көр, ойноок неме дагы бирдеме болбосун», – деп мени катуу тапшырды. Абдыгул мени салып алып, төмөн түшүп барып, заправкадан май куйду. Эми кеттик го дегиче болбой, дүкөнгө бурулуп, ал жерге жарым саат токтоду. Күн аркан бою көтөрүлүп калган кезде эки колуна эки зом караны моюндан толгой кармап, чабан, чабандын баштык көтөргөн аялы, мен курдуу эркек баласы, менден 2 жаш кичүү кызы болуп ээрчишип чыкты. Чабан, аялы, кызы үчөө кабинага олтуруп, биз үстүндөгү жүктүн арасына жайгаштык. Абдыгул: «Кыйшаңдабай жипти бекем кармап алып, тынч олтуруп баргыла», – деп бизге эскертти да, машинасын ручка менен үч айлантып от алдырды. Ачак айыңдыдан бир аз эле узап, келте тумшуктан өтө бергенде токтодук. Абдыгул аке дөңгөлөктөрдү буту менен бир шира тээп тээп чыгып, машинасын айланды да, Айталиевдин «Мен жылкычы, сен чабан» деген ырынын обонун тишине салып ышкырып жиберди. Кабинадан баштыгын сүйрөй түшкөн чабандын аялы жолдун жээгиндеги көк чөпкө барып жайыла кетти. Тасмалга эт, боорсок төгүлүп, бир бөтөлкө арак коюлду. Чабан: «Абдыке, мына буюрса айылдан аман эсен чыктык дагы, кандай шоопурга туш болор экенбиз деп сарсанаа болуп аттык эле, Кудай жалгап өзүң болуп калганы тим эле сонун болбодубу. Айланып кетейин. Келем, жолубуз шыдыр, жолдошубуз Кыдыр болсун. Дөөтүнүн ээси сен, Сен биринчи алып жибер деп, кырдуу ыстыкан менен мелт калтаракты Абдыгулга сунду эле, ал: «Жок, Орозобай аке, менин сырымды билесиз, башым жазылганга чейин арак барбайт эмеспи, вино эле иче турайын», — деп, бир сом караны бузуп, эки чоң ыстаканды үн сөз иштебей туруп эле удаа удаа тартып жиберип, куйрук май төшөлгөн эттен чайнады. Жарым сааттан кийин ал жерден узадык. Таң атпай турганданбы же жумшак жүктүн ичинде термелип келатканданбы, уктап кеткен экенбиз. Кобур собурдан ойгонуп кетсек, жарыктык жапжашыл болуп, тоодон толкуп турган желге жытын төгүп, чайпалып жаткан Чекенди талаа деген жерде токтоп турган экенбиз. Көзүмдү ачып карасам, жол жээгине дагы дасторкон жайылып, сөз чабандын аялына келип калыптыр. «Абдыке, тим эле самолет айдагандай айдап келатасың, мээнетиңи алайын. Өзүңдөй опуттуу шоопур эле жакшы турбайбы. Мындан 7 жыл мурун баягы эт бышырып атып боорун чыгарганда мага да ооз тийгизгиле деп, баласы чылага жыгылып, ошону соороткону чуркап кетип, кайра келсе боор калтырбай жеп ташташып, боор гана десе, унутуп калган турбайбызбы деп, Бообек мылжыйып, ошондон ушул күнгө чейин Бообекке таарынып, жүз карашпай калган матек жеткирип келчүмүн деп, азабыбызды колубузга бергенин кантип унутайын? Окуй, ошо кара жерге кирсин, чала күйгөн челектей болгон. Абдыке, келе кой эми, ушул урул тегереткен колуңа Кудай кубат берип, бизди аман соо эсен алып барып кел. Башка айтаар сөзүм деле жок, алып жибергиле, кагылып кетейиндер», — деди сонун эже. Агынан эле алсаң боло дегенди укпай, Абдыгул бул жолу да азыр аппетит боло элек деп, дагы бир зом караны түгөтө ичип, бети арысын алып чыгып, майы сыртына чыккан кирбетин сүрттү. Айылдагылар Абдыгулдун башы беш бөтөлкө вино ичкенден кийин араң жазылат деп айткандарын эстедим. Биз жерге түшүп, ичибизди бошотуп келдик. Анан айран ичип, боорсок эт жеп, момпосуйдан чөнтөккө салып алып, кайрадан жүктүн арасына орун алдык. Машинабыз ордунан жылды. Большевиктен өтүп, 1-Майга жакындап калганда, кабинадагы сонун эженин үнү биз тарапка чыкты: «Шааркан келатасыңбы, каралдым?» — деген. Биз бири бирибизди тиктеп, «Биякта шааркан жок», — дедик. «Я, эмне дейт, кокуй? Э, абышка, шааркан гана?» Машина токтоп, бир заматта будалана түштүк. Орозобай жулунуп чыкты: «Мок, көзүң кашайган акмак, кошо жарышып ичип атканың деле бир бале болоорун билгем. Кана шааркан, кайда жоготтуң, энеңди урайын? Шааркан жоголчу болсо, эки көзүңдү оюп туруп ушул жерге таштап кетем», — деп ызырынып сөгүнгөн үнү ага аралаш сонун эженин: «Абдыгул, кайра бур машинеңди, кагылайын, жанагы жерде эле калды, жанагы жерде калды, жүрөгүм сезип турат, кагылайындар, жанагы эле жерде калды, Кудай алдыңа кетейин, Кудай, кара көзүмдү кашайта көрбө», — деп чебелектеп, жанын коерго жер таппай айлан көчөгө атып жатканы, Орозобайдын бортту жөөлөп келип: «О, жатыны жаман ашкебилер, силер каякта карап олтурдуңар?» — деп, менин жанымдагы эки баласын каарып өткөнү, алардын тултуюп унчукпай бөгүп калганы, ошондо биз тегеренип турган дүйнө, асман, тоо, жер баары күнөөкөр немедей томсоруп, эки ортодо мен да жаман болуп, анан Абдыгулдун кара көк тартып, бурулуп алып, жолду чаңызгытып, келген жагыбызды көздөй айдап келатканы күнү бүгүнкүдөй көз алдымда. Машина сызып баратты. Көзүм алысты укмуш көрчү эле. Эки жакты тынбай карап келаткан мен биз бет алып жөнөгөн жолдун жээги менен чуркап келаткан эрбейген караанды көрө коюп, кабинанын үстүн койгулап жибердим: «Орозобай аке, Орозобай аке, тигине шааркан!» Жакындап барып, жабыла жерге түштүк. Чын эле ошол экен. Саамайлары самсаалап, терге чыланган көкүл чачы чекесине чапташып, көзүнүн жашы көкүрөк көйнөгүн суу кылып, өпкө-өпкөсүнө батпай, ботала болуп ыйлап келаткан шааркандын эбак эле үнү чыкпай калган экен. Сонун эже далбактап барып, кучагына орой калып, сөөмөйүн оозуна салып, апаптап жиберди. Кызынын бети башын жоолугу менен аарчып, жан алакетке түшүп татты, жалынып жалбарып татты: «Мээнетиңди алайын, балакетиңди алайын, болду эми, күчүгүм, басыл, мына атаң, мына мен, жүрөгүбүздү түшүрдүң го, кызым», — деп солуктаганы дагы эле басылбай, эми ыктытып кирген шааркандын башынан сылап турган Орозобай аке. Абдыгул ары жакта тамеки чегип турду. Көрсө, шааркан жана биз Чекенди талаага токтогондо оң жактагы жашыл өтөктүн ичин бербей жайнап өскөн гүлдөргө кызыгып, чуркаган бойдон гүл терип кетип жоголуп, бир убакта эстей коюп серең этсе, машинанын алда кайда кетип бараткан караанын көрүп, ошондон апакелеп бакырган бойдон жүгүрө берип, ансыз да алы жок неметим эле соругуп өлгөнү калган экен. Арактын күүсү менен кызын эсинен чыгарып салган ата эне бир маалда кыз кана деп бири биринен сурап. Анан балдар менен үстүндө келатат го деп ойлоп кете берип, май колхозго жеткени калганда токтобогондо, байкуш кыз эмне болот эле, ким билет. Башка келген кайгыны бат унуткан, керек болсо белин сындыра чапкан азап муңун да майрамга айлантып, асманы кулап түшсө да көтөрүп, көтөрмөк тургай болоору болду. Өлгөндүн артынан өлөт белек деп, көкүрөк көксөөсүн көңүл чайкап басып, өлүмдү да, жер көтөргүс кайгыны да өмүргө айлантып жиберген кыргыз өңдүү бир дагы элди дүйнө жүзүнөн издеп табуу мүмкүн эмес экендигине ошондо дагы бир жолу ынандым. Азыр эле бирин бири жутуп жиберчүдөй болгон эрди катын эчтеке болбогонсуп, кызы Шаарканды ортого алып, күлүп жайнап машинаны көздөй келатты. Кудай сүйгөн адам экенсиң, Орозаке. Буюрса, жолубуз ачык болгону калды. Шааркан табылып, абийир жабылды. Муну белгилеп койбосок болбойт го, жеңе. Жо, силер кое тургула, бу жолкусу менден болсун, деп бөтөлкө арагын тасмалга оролгон дагы бирдемкесин көтөргөн Абдыгул ары басты. Жанагы буркан шаркан түшкөн ачуунун бири да калбай жоголуп, бир маалда «Сары тал жердин жомогу, сагынтат экен коногу, санамдагы сары алтын ай, самасам сендей болобу» деген ыр сосолонуп, ага кайра «Ошол бир ошол ошону, ошого кудай кошобу, ошол бир ошол» деп жүрүп ай, омуртка сөөгүм бошоду деген ыр жооп болуп түшүп, ыр, күлкү, тамаша басылбай, бөтөлкөнүн аягына чыккандан кийин тасмал жыйналып, биз кайрадан жол улап кетип бараттык. 1-май, Талды суу, өзгөрүш, Сары Тал артта калып, түшкө таяп калганда кадимки босогого жетип келдик. Абдыгул кабинадан түшүп эле бизди карады да: «Жоголбой келатасыңарбы?» – деп койду. Орозобай жерге түшүп, карагайдын арасына барып, бир топтон кийин келди. Анан кызы Шааркан менен жетелешип, сонун эже жөнөдү. «Эми кындага чейин тынбай кетебиз, бир сыйра жеңилдеп алгыла», – деди Абдыгул. «Ия, Абдыке, бу ата бабабыздын ыйык жерине келип алып, чычкан мурдун канатпай кетсек, арбак кечирбейт го», – деп Ороз олжуду. «Ырас айтат, айланайын, ичсеңер ичип алгыла, менин башым өзүмкү болбой, тим эле эки чыкыйым жерге түшө калып жатат. Мен ичпей эле коеюн, ого куй башым», – деп сонун эже эт боорсогун алып чыгып, тасмалын жайды. «Кой, жеңе, ошо да болчу беле, куттуу жердин топурагын басып туруп аткез кылган болчу беле, арактын да анты болот», – деди Абдыгул бутун сунуп, аттын жаагындай болгон жаагы менен бөтөлкөнүн оозун арсайган тиштери менен тиштеп ачып жатып. Буюрса, күн бата электе кындадан ашып кетсек, андан ары Аксайдын түз жолу менен зымырап кете беребиз. Кел эми, Кошой бабабыздын арбагы, ыйык мазарыбыз Чештөбө ата колдосун деп, аппак алып жиберели. Бах ата, сөз эмес бекен, Чештөбө ата колдосун. Чабан Орозобай да, аялы сонундай ичти. Абдыгулдун башы өзү айткандай окончательно жазылды. Сиздер, урматтуу радио угуучулар, Кыргыз Республикасынын эл акыны, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Шайлообек Дүйшеевдин «Агындылар» аттуу китебинен автордун көркөм окуусунда улантып уктуңуздар.